3000 жылдык бай жана улуу тарыхы бар өлкөдө жашап жатканыбызды ар бирибиз көкүрөгүбүздө сактап келебиз. Мамлекеттүүлүктү түптөө үчүн күрөштө оттун гүлүнөн чыккан феникс кушундай улам кайра жаралып, татаал жолду басып өткөндүгүбүзгө көөнө тарыхыбыз өзү күбө. Бүгүн чынында эле өзгөчө күндүн алдында турабыз. Бул тарыхый окуя. Анткени Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын ынтымак ордо деп аталган жаңы имараты ачылууда. Мындай объектинин ачылышы азыркы Кыргызстандын мамлекеттүүлүгүнүн жана эгемендүүлүгүнүн калыптанышындагы маанилүү этап болгон Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына дал келгени да бекеринен болбосо керек. Жаңы доордун көшөгөсүн ачып, эшигин аттаардан мурун мунун баары кантип башталганын кыскача эске сала кетейин. Менин президенттик кызматым башталгандан бери өнүгүүнүн жана мамлекеттик башкаруунун тартибин жаңылоо, өзгөртүү негизги милдеттеримдин бири болуп келе жатканы баарыңыздарга маалым. Биздин команда жаңыдан иш баштаганда алдына бир катар өтө дымактуу милдеттерди коюп, элге бир топ убадалар берилди эле, мына ошол убадалар четинен ишке ашырылууда. Тынымсыз эмгек, артка кайтпас чечкиндүүлүк, ички демибиздин күчү, калың элдин ишеними мекенибизди өнүктүрүүгө болгон умтулууну ойготту.